Assalamu alaikum rahmatullohi ва баракатух. Жалпы мусулман бир туугандар, элим жерим Кудай таалам берекесин берсин, жакшылыгын берсин. Оору себепке байланыштуу биз ишемби күнкү тартыла турган сабакты бүгүнкүгө жылдырганбыз. Кудай таалам баардык ооруп аткандарга шыпасын берсин, жакшылыгын берсин. Жалпы жумрай журт тынчтыкта, бейпилдикте жакшы турмуш сүрүп, өмүр сүрүп, эки дүйнөнүн жакшылыктарын Кудай таалам баарыбызга насип кылган болсун. Азыр эми азын оолак эң керектүү сөздү айтып туруп, андан кийин өтө зарыл суроолорго жооп берсек, Кудай таалам баарыбызга эки дүйнө жакшылыгын берген болсун. Тафсирун Насафи дейт бизде Ханафи мазхабта акыйда илиминде усулул фикх деп коет. Бул бүт шарият илимдин негизин кармап турган, ансыз шарият илимин түшүнүү мүмкүн эмес болгон зарыл илим, ошол усулу фикхтин дагы адиси болгон. Тафсир жаатында астына ат салдырбаган ар тараптуу Ханафи мазхабтагы ошол хижраттын 710 жылында кайтыш болгон улуу имамыбыз Орто Азиядан чыккан Абул Баракат ан-Насафи. Ошол кишинин айтылуу тафсир китебинде А'ла сүрөсүнүн акырында Ибрахим пайгамбардын ал кишиге пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга көптөгөн салам салаваттар болсун, дубай саламдар. Ибрахим атабыздын, Ибрахим пайгамбардын осуятын алып келет. 3 осуят, бирок жашоого өтө керектүү осуят. Бүгүнкү күндө айтылып аткан сөздөр көп, жазылып аткан макалалар көп. Бирок аны ким жазып атат, ким айтып атат, канчалык деңгээлде калың катмардын ичине таасир этип атат, андан кийин канчалык иш жүзөгө ашып атат, маселе ошакта. Маселе билген нерсеге амал кылууда. Улан мырзабыз, мына Насаат медианын ээси, Улан байкебизден, агабыздан Алла ыраазы болсун. Былтыр Кыргызстанга барганда Улан шейх чубак устазыбыз раматылык, Аллахым бейишинен насип кылсын устазыбызга, жалпы устаздарга, өзгөчө ошо чубак устазыбызга, артында калган үй бүлөсүнө, кыздарына, балдарына Кудайым эки дүйнө жакшылыгын берсин. Устазыбыз раматылык чубак устаздын акыркы ушул убактарда кайсыл нерсеге көп кейип, кайсыл нерсеге кыжаалат болуп калды эле деп сураганымда, устаз ушул элдин ортосунда ынтымактын ыдырап кетүүсүнөн, ар кандай жамааттар чыгып, ынтымактын мындай бир ыдырап кетүүсүнөн, анан экинчи нерсе, адамдар ушул уккан, билген нерсесине амал кылса жакшы болот эле деп, ушуга көп кейиген эле дейт. Адамдардын Кудайга шүгүр өтө көп болуп кетпесе дагы, аздыр көптүр илим билимге сугарылды. Илим билим маселелери, маалыматтар колдон келишинче айтылып келе жатат бүгүнкү күнгө чейин. Бирок маселе ошол көөдөндү жарды кылбай, көкүрөктү иманга тайыз кылбастан, билген нерсени тактап билип, аалымдан, ишеничтүү адамдан. Андан соң ошону амалга ашыруу, иш жүзөгө ашыруу. Билген маалымат иш жүзөгө ашпаса, илим билим ал чыныгы илим болуп эсептелбейт экен да. Имам Абу Ханифа, мына биздин мазхаб башчыбыз, мазхаб ээбиз айтат: "Мал илму илля бил амал". Илим деп ошону амал кылганда анан толук илим болот. Ага чейин жарты бөксө гана илим болуп турат дейт. Ошого ушул айтылынган маселелерди колдон келишинче амал кылып, иш жүзөгө ашырып, үй бүлөлүк бактылуулукка эргешип, мамлекеттик, дүйнөлүк деңгээлдеги бакытка эргешип, мындай бир амал көй, сөздөн караганда ишке көп маани берген, ынтымакты ыдыратпаган, илимге маани берген, өсө турган элдерден болсо, Кудай таалам көптөгөн жакшылыктардын эшигин, казынасын ачып бермекчи. Демек, убада кылгандай ошо Ибрахим пайгамбардын, Ибрахим алейхиссаламдын эң негизги орчундуу 3 осуятына токтолсок, Имам Насафи минтип эскерет ошол тафсир китебинде. Лабудда лил акили дейт. Акылдуу, Кудай таалам акыл берип, көкүрөгүнө иман берген, иман уроолоп, акыл тартуулаган, акылдуу, баам парасаты толук болгон инсан 3 нерсеге көңүл буруш керек. 3 нерсеге маани бериш керек. Бул өтө зарыл маселе дейт. Бул дүйнөдөгү кантип туура жашаш керек, кантип өмүр сүрүш керек. Канткенде бул дүйнө акыреттин эгин талаасы. Тактап айтканда бул дүйнөдө кадыр барк, аброй, сый, жакшы жашоо менен акыретте эсеп кысап жеңил болуп, амал дептерин оң колдон алып, Кудайымдын мээрими, топугу менен, ырайымы менен бейиш ээлеринен болот деген суроого мына жеңил 3 нерсени бизге насихат кылып сунуштап атат.
Ибрахим пайгамбар алейхиссалам сөзү. Демек акылдуу адам, иманына маани берген адам, эки дүйнөнүн жакшылыгын самаган, көксөгөн, каалаган адам үч нерсеге маани берсин. Биринчиси кайсы? Ан якуна хафизон лилисани. Адам эң биринчи кезекте тилине маани берсин дейт. Тилини сактасын. Кандай сөз чыгып атат? Адамдардын жүрөгүн жаралап коюп аткан жокпу? Арабтардын акындары айтат: "Вала ялтаиму ма жарахал лисан." Баягы Синан деп коет экен. Убагында мурда согуш болгон да, согуш учурунда найзадан, кылычтан алган жаракат өтө эле оор болбосо, анда аны бир сакайтып, дарылап, ал нерседен жазылса болот убакыттын өтүүсү менен. Бирок вала ялтаиму бима жарахал лисан, адамдын тили менен, мына ушул сөөгү жок тил менен адамдардын жүрөгүн жаралап, көңүлдөрүн оорутуп койсо, кызыл көңүлдөрүн, кызыл гүл сымал назик көңүлдөрүн мындай бир сындырып кое турган болсо, көңүлдөрүнө тийип кое турган болсо, ал нерсенин жараты бүтпөйт. Канча убакыт өтсүн, ал кадалган мыкты алып кечирим сураганы менен анын изи жан дүйнөдө оор болуп кала берет дейт. Албетте бул кекчил болуш керек деген сөз эмес. Бирок адамдын табияты ушундай жаралган. Адамдын көңүлү назик кызыл гүлдөй. Тил менен жараланган, тилдин заарынан, мындай заары чачып турган тил деп коет го. Жаман сөздөр менен адамдын кадыр баркын, аброюн, көңүлүн оорутуп кое турган болсо, тил менен ооруткан көңүлдүн дабасы өтө эле кыйындап атат. Адам өтө эле иманы күчтүү болуп, чын жүрөктөн кечире билбесе, ал нерседен тил менен болуп бүткөн жаракат оңой менен айыгып кетпейт дейт. Демек Ибрахим пайгамбар алейхиссалам, пайгамбарлардын атасы деп да лакап берилет. Бул киши айтат, эң биринчи кезекте акылдуу адам, иманына маани берген адам хафизон лилисани, тилине маани берсин. Эмнени сүйлөп атат, коюп атат. Азирети Муаз ибн Жабал, чоң алым сахабалардын бири. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бирде хутбасын, маанилүү хадисин, куттуу сөздөрүн угуп жатып, тил маселесинде сөз козголуп калган жагдайда, о Алланын элчиси, бу адам баласы сүйлөгөн сөзү ушул тили себептен да тозокко түшүп калабы дегенде, о Муаз, ооба, көпчүлүк тозокко түшүп калган адамдар тилине маани бербегенден дейт. Байкасаңыздар, мен сабакта жалпы бир коркутуп, үркүтүп ал нерсени айтуудан колдон келишинче баягындай өзүмдүн сабак айтууда суроо жоопту ал нерседен мындай оолак тутканга аракет кылам. Анткени азыр элибиз көбүнчө мындай бир шык берүүгө муктаж. Бирок Алла тозокту жөндөн жөн жараткан эмес да, ошого да татыктуу адамдар бар. Кудай сактасын. Ошон үчүн адам баласыны жаман абалга кириптер кылып түртө турган, түбөлүк өкүнүчкө алып бара турган, мындай бир оор кайгы, азапка дуушар кыла турган нерсенин эң көпчүлүк бөлүгү ушул тилге маани бербегенден келип чыгат экен. Өзгөчө мына соц тармактар жайылгандан бери эмне деген эле мындай бир маданиятсыздык, илимсиздик, билимсиздикке түшүп калдык. Көпчүлүк адам ойлойт да тил менен гана депчи, жок, бул соц тармакта манжалары менен жазуу, бул дагы сүйлөө, мындай бир өтмө бир мааниде сүйлөө, өтмө бир сөздүн маанисине кете берет. Жалпы сөз маани ал жерден куралып чыгып аткандан кийин, демек ага дагы ар бир жазган нерсеге, туура эмес жазган нерсеге комментарий дейбизби, түшүндүрмө дейбизби, туура эмес ойлонбой, жеңил ойлуулук менен сүйлөп койгон сөздүн ар биринде эсеп кысабы бар. Ма ялфиту мин каулин, Кур'ан Каримде келгендей, адам бир сөз сүйлөсө, ошол оң жак, сол жактагы периштелердин бардыгы жазып отурат калемин кармап. Жакшы болсо сооп баракчасына, Кудай сактасын. Экинчиси жаман болсо, ошол күнөө баракчасына дейт. Тилге маани берүү. Алла Таалам бул ааламдын ичинде инсанды жаратканда ар бир нерсени көрүп, инсан акыл берген соң пикир калчап, ой жүгүртүп, акыл менен ар бир нерсени изилдеп, ошол нерседен эмне максат кылынып жатат? Кудайым кандай өрнөк, кандай мисал, кандай үлгүлөрдү, кандай сабактарды бул нерсеге камтып өткөн деп пикир жүргүзгөн үчүн инсанга Кудайым акыл берип атат да, пикир жүргүзүүсү үчүн. Демек ошол аалам ажайып бир жаралган болсо, бул аалам жаратуучу Кудайды айгинелеп тастыктап, мына мунун жаратуучусу кынтыксыз жаратылган ааламдын эси Кудай экендигин даана баса белгилеп тургандай эле, адамдын дене түзүлүшү дагы бул чоң өзүнчө илим. Хадис эмес, бул аалым, олия заттардын сөзү ушундай, мааниси шариятка барып такалат. Адам өзүн аныктап билгенде гана ал жаратуучусун тааныйт дейт. Бул кандайчы? Адам өзүнүн кандай жаратылгандыгын, адам баласы ушундай бир муктаж экендигини,
пенде экендигини, күнөөкөр экендигин билгенде жаратуучу заттын, Кудайдын кечиримдүү, ырайымдуу, чебер зат экендигини билет. Адамдын дене түспөлү демекчи ошол тилдин жаратылган бир бейнесине, сүрөтүнө көз чаптырсак, ой жүгүртсөк, караңыздар, бул сөөгү жок тил сөөгү жок экен. Эмне үчүн? Оңго, жакшы нерсеге жумшап сүйлөнгөндөй эле адамдын бир көңүлүн байытып, көңүлүн жарытып, көңүлүн көтөрүп, жаз маанайын тартуулагандай эле Кудай сактасын сол кол жаман көңүлдөрдү жаралап, көңүлдөрдү оорутуп, үй бүлөнү ажыраштыра турган талак деген, ажырашуу деген сөз. Кудайдын аршын титиреткен Кудай сактасын. Балдарды томсортуп, жетим калтыра тургандай. Кудай сактасын, ата-энесине уф, тажадым силерден деп үшкүрүнгөндөн өзү күнөө, жетиштүү күнөө боло тургандай, тил сөөгү жок болгон себептен жаман сол тарапка дагы, тетири тарапка да иштелип калат экен. Сөөгү жок тилди Кудай Таалам мына өзүңө карагын деп 32 тиш менен сыртынан курчап койду. Ал дагы жетишсиз болуп калбасын инсан баласы деп 2 эрин менен сырттан дагы бекемдеп койбодубу жаратуучу Алла Таала. Демек, бул пенденин ушул тилинин жаратылышынын өзүндө эмне деген көркөмдүк, чебердик бир маанилер, даанышмандык сырлар, ойлор камтылынган. Ибрахим пайгамбар алейхиссалам ал кишиге, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун айтып атат, эң биринчи кезекте көңүл бурула турган нерсе акылдуу инсан бул тилине көңүл бурсын. Бирөөнүн көңүлүн оорутпайлы, бир жалган асманда көкөлө учуп жүрбөстөн реалдуу мындай күнүмдүк жашообузга айтып келгенде, бир кабардын чын төгүнүнө, жалганына, ушак экендигине, жөнөкөй айдын кеп экендигине мындай бир толук изилдеп жетпестен туруп, ал кабарды таратуудан, үй бүлөлүү адамдар аялына жөнү жок жерден эрегишип талак айтуудан, аял зат эми уруш бир тараптан болбойт да. Шамал болбосо чөптүн башы каяктан кыймылдайт. Аял киши да талак сурабастан мындай бир сабырдуулук менен бири-бирин сүйүнтө турган сөздөрдү айтсак, анда ошого жараша сообу дагы, жакшы жашоо дагы акыретте жакшы болмокчу. Сөзгө ээ боло албагандан улам адамдын жашоосу жакырданып, албетте бул мындай көзгө көрүнгөн конкреттүү заттардан кереги болуп эле жакырдануу эмес, имандын, көкүрөктүн, аң сезимдин, жалпы инсанга керектүү туюм сезимдердин жардылыгын алып барат. Адам кыйналып калат жашоодо. Сонун жашап аткан үй бүлө шайтан оозуна түкүрүп, оозун ырбатып, оозун тырмап, талак сөздү айттырып, кийин өкүнүп калат, балдар жетим калат. Анан молдокелерден молдокени издеп жүрөт. Ким мага жол таап берет деп. Кудайдан корккон, илимге кыянат кылбаган молдоке кантип сизге жол таап берет, өзгө жүш талак айтып койгон болсоңуз. Кыйын маселе. Ошон үчүн Ибрахим пайгамбар көрдүңүзбү? Биринчи насыйкаты эмне деп атат? Адам, акылдуу инсан сүйлөп аткан сөзүнө, тилине көңүл бурсын. Тил бул жаман жолго көп жетелеп коет. Ата бабаларыбыз айтат го, мына кыргызда деле, тилиңен бул бала тилинен көрөт деп. Тилине ээ боло албагандан. Баатыр адам, мыкты инсан бул тилине ээлик кылган инсан. Чыныгы, сабырдуу инсан, туура эмес сөздөрдөн өзүн тыйган адам. Бул биринчи насыйкат, ал эми экинчи насыйкат уарифан би ахли заманихи дейт. Заманында болуп жаткан окуялардан кабардар болуп, ошол нерсени анализдеп, ошол нерсени жыйынтыктап, пайдалуу нерсесин алып, зыяндуу нерсесинен өзүн оолак тута билген адам деп атат акылдуу инсан. Азыр эмне деген күндөгүн мынакей ааламдашуу деп дүйнөнүн бурчундагы бир окуя кичинекей айылсымал болуп калды да жер үстү. Экинчи бурчунда көрсөтүлүп атат. Тилекке каршы жакшы нерселер көрсөтүлсө мейли, жакшы нерсенин барабарында жаман нерселер көп таркап жатат. Демек, заманада бул замана каяка бет алып баратат. Кандай коркунучтар бар? Ата-энелер, балдарыбызды кандай коркунучтардан биз сактап, ата-эне катары куткарып калышыбыз керек. Кандай чараларды көрүшүбүз керек? Канткенде эртең кеч болуп калат. Мындай жаман жүрүштүн натыйжасы каяка алып барат акыбети? Балдарыбыз билимсиз калып атат. Бүгүнкү, эртеңки өткөн күндүн курсак ток болуп, кийин бүтүн болуп өткөнүнө сүйүнбөстөн Кудайга шүгүр эми азыр. Ошол балдардын эртеңки жашоодо аңкоо болуп калуусунан коркушубуз керек. Бул чоң оору. Ачарчылыктын Кудайым буйрса анда эч кимдин башына салбасын. Ачарчылык Кудайым каалап жакшылык берсе ал бүтөлөт экен. Тешик жамалат экен. Бирок аңкоолук, Кудайдын дининен жүзүн буйруп качуу, көкүрөктүн жардылыгы, элимсиздик, түркөйлүк, наадандык, арам оокатка, арам бийликке, мисалы баш айланып, баш эңгирип мас болуу,
өзүнүн жакшынакай татыктуу жолу менен барбаса, мунун баардыгы эртеңки келечекти кендирдей байлап кое турган жаман нерселер. Демек, заманасында болуп жаткан окуядан кабардар болуп, аны иликтеп, ошол боюнча туура багытын карманган киши бул эң акылдуу инсан деп атат. Эми көпчүлүк ушундай болуп атпайбы деп, көпчүлүк терс тарапка, туура эмес багытка жүз алса дагы, бет алса дагы ага ээрчип отуруш милдеттүү эмес. Ар бир адам кыяматта өзү жооп берет. Ошон үчүн замандагы болуп аткан мүмкүнчүлүктөрдү туура пайдаланып, ата-энелер балдарын окутуп калыш керек. Азыркы заманда эң чоң байлык бул окуу. Анын акыл эси, көөдөнү, тарбиясына көңүл буруп калуу. Бул дайыма сабактарда заргакшап айтабыз. Тетиги тоо койнун кучактап кой жайып жүргөн койчудан мектеп кароолчусуна, мамлекет башчысына чейин бул нерселерди иликтеп бүгүн чара көрүп калбаса кыйын болуп калат эртең. Демек, окурукту алыска таштоо. Бул экинчиси. Биринчиси хафизон лилисанихи, тилине ээ болуу. Экинчиси арифан би заманихи, заманындагы болуп аткан нерсени туура иргеп, туура багыт карманып калуу. Үчүнчүсүчү ва ан якуна муқбилан ли ша'нихи. Өзүнүн ишин кынтыксыз аткарып, өзүнө керектүү иш менен алек болуусу дейт. Жакшоодо ордун туура табуу. Кереги жок иш менен алектенбөө. Азыр кыргыздын намысын көтөрө турган, мусулманчылыктын байрагын көтөрө турган, эли жеринин эртең келечегин ойло турган өлкөбүздүн жарандары, азаматтары эмне иш менен алек болуп атат? Эмне иш менен алек болуп атат? UFC ушунчалык чоң пропаганда болуп кетип атат. Адам, эркек адам намысына бек болуп, мейли сырттан душмандар кол сала турган болсо, башка боло турган болсо, эр жүрөк баатыр болуп, ата бабалардын тарыхын улап, ага жооп бере турган болуш керек. Чабуулдун мизин кайтарып. Бирок UFC бул кимдердин сала турган нерсеси болуп атат, мындай кайырмагы, кимдердин таштап аткан жаман нерсеси болуп атат. Ден соолугунан ажырап, эртеңки илим билимден калып, эртең үй бүлө күтө турган болсо жарадар майып боло турганчалык эмес. Ар бир ошол өзгөчө жигиттер намыска бекем болуп, кыла турган ишибизди тыңгылыктуу, орду менен тың кылып, жакшынакай бир өлкөбүзгө, адамзатка дүйнөлүк деңгээлде эмне кылышыбыз керек? Жардам пайда алып келишибиз керек. Мукбилан аля ша'ни, ар ким өзүнүн ишин мыкты кылсын. Айлык аз болуп атат. Эми айлыктын аздык көптүгү маселе, туура, эми ал нерселер чечилиш керек, аны чече турган адамдар жооп берет. Бирок айлыктын аздык көптүгүнөн алдын ошонун берекесине биз көз жумуп койбошубуз керек да. Кээде адам очойтуп ушундай чоң тоодой бийик байлыкты, керек болсо алтынды тапканы менен Кудайым берекесин алып койсо, андан эмне майнап, андан эмне натыйжа. Ошон үчүн берекесин тилеп, сөзүнүн маңызы ушул: тоо көтөрү, мугалим мугалимдик кесиби мыкты аткарсын. 45 мүнөт сабактын убактысын пайдасыз нерсе менен эптеп гана чыгууга шашпасын. Ал ошол убакта окута турган, тарбиялай турган коомго эртең кыяматта жооп берет. Татыктуу тарбия, келечекке пикир бербеген үчүн. Ата-эне балдарга мектепке кантип барып келиш керек, кантип окуш керек, окууга күн сайын канча күнүмдүк убакыт ажыратыш керек, ошого шарт түзүп бербегендиги үчүн ата-эне дагы жооп берет. Жоопкерчилик чоң, аябай. Жоопкерчиликти туюп, сезине билип, жашообузду иреттүү алып кетишибиз керек. Ошол Ибрахим пайгамбардын, Аллахым ал пайгамбарлардын атасынан Кудайым ыраазы болсун, ушундай баалуу 3 насаатын айтып атат: тилге ээ болуу, замандагы болуп жаткан нерсени иликтеп, өзүнүн ордун туура табуу. Үчүнчү, ошол өзүнүн ишин мыкты, канааттандыра алдык деңгээлде жакшы аткарып кетүү.